Жалпыңыздарга ассаламу алейкум. Жалпы биздин иш көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, амансыздарбы? Баарыңыздар бир лайк менен кирип келиңиздер. Мен сиздерге Жылчыгановдо мына жалпы ноокат элине, анан дагы ушул ноокаттан өткөн жалпы Баткен элине, тактап айтканда, ар бир көрүүчүлөргө бир жакшы сөзүбүз бар. Ошол нерсени мен азыр сиздерге айтып берейин. Туугандар, бул жерде мындай да, негизичи ноокаттын жолу жакында бүттү, пайдаланууга берилди. Эми айта кетчү сөз, негизи мындай, азыркы убакта жамгыр жаап атат. Мына көрүп турасыздар, элдер мына жолдун четинде мына ушундай басып жүрүшөт. Биякта негизи тротуарлардын орду унаага толгон. Жалпы мына жерде элдин атынан десем дагы болот, себеби көпчүлүк элдер айтып атышат: «Аалам Кабар, Жолдубай, мына ушул маселени, ушул сөздү бир жалпы элге айта кет», — деп атат. Кечээ күнү негизи мына ушул Күргөйдүн айланасында бир жаш баланы ушул жүк ташуучу чоң унаа сүзүп кетиптир, туугандар, көмүр ташыган. Эми ошентип айтышты магачы. Башка адамдар деле көрүшүптүр, мен өзүм көргөн жокмун негизи. Анан өтө катуу жүрүп атат дейт, туугандар. Эми жол бүтүп калды, ошого ушундай негизи жүргүнчүлөр, айдоочулар өтө катуу жүрүп аткан кез экен. Ошого ошо айдоочуларга айта кетчи деп ушундай негизи мага көп айтышты да. Ошого сиздерге, туугандар, ушул нерсени айта кетейин деп атам. Себеп дегенде, могул жерде билесиздер, айлампанын ордуна баягындай торчолорду азыр коюп койду. Жакшы, ошонун ортосунан эле аралап өтүп аткан да. Мен эми ушул нерсени сиздерге айта кетейин деп атам. Себеп дегенде, мынакей караңыздар, мен азыр өзүм эми мисал кылып сиздерге айта кетейин деп атам да. Биякта жүрөйүн десең, мына машиналардын, унаалардын арасынан өтө албайсың. Мына жерде пешеход жок, туугандар, эски пешеход, ошого аралап кесүүгө туура келет. О, ортодо караңыздар, адамдар жүрүп атат. Мына эми мен ар жака өтүш үчүн азыр мына жерден Аллага табакал деп өтүп кетишим керек. Мына караңыздар, мына жерде негизи кандайсыз? Так, ал жерде учуп эле келатат. Мен бияка лашытып өтөм да эми, туугандар. Так, биякта машина, мына жерде пешеход жок негизичи. О, кругтун биякта светофор бар Кызыл жолунда, ошол жакта дагы барбы, жокпу, билбейм аны. Ошого, туугандар, анан дагы бир эле айдоочулар эмес, ушул жерден өткөн жалпы биздин ноокат эли деймин. Ушул жерде негизи мына ортосунан кечээ караңыздар, решетканы коюп койгон. О, мынакей, мен сиздерге жакшылап көрсөтөйүнбү? Мына караңыздар, мынакей жакшы кылып коюп койду айланыпчы ушуну. Кечээ ушулардын ортосунан дагы, ушул торчолордун жанынан дагы негизи элдер жүргөн да. Ошого, туугандар, мына адамдар караңыздарчы, мына жерде мына бул Ленин көчө менен Калелин көчөдө пешеход бар негизичи, пешеход бар. Азыр айтайын эмес, мынакей биякта адамдар жүрүп атат негизи, мына жерде пешеход бар. Мына жерде пешеход бар, ушул жерден өтсө болот негизичи. А бирок биздикилер андай кылбай атат. Мынакей, о, ошол жерде караңыздар, о, адамдар дагы деле өтүп атат, дагы деле өтүп атат. Ошого мына пешеходко салса, унаалар деле жол берет. Биз андай кылбай атабыз да. Ошого өткөндө бир баланы уруп кеткен экен, мына Күргөйдүн ортосуна салып берген экен. Ошентип айтышты магачы. Тыгын маселеси дагы деле ошол боюнча ноокатта. Так, мына. Ассаламу алейкум, жакшысызбы? Мен мына жерде мына ушул нерсени айта кетейин, мына караңыздар. Бир эле линия менен өтүп атышат биякта машиналар. Мына, мына жерде торчаны коюп койгон. Мына, адамдар бияка салып атат. Эми айтайын десең, туура эмес. Ар бирибиз, туугандар, тууган урук, жора жолдош, дос жар ким болбосун, ошону түшүндүрүп, сиздер дагы айтыңыздар: «Биз бияка салайлы», — деңиздер. Болду, болду, биз бул жака салайлы. Мына, караңыздарчы, адамдар нарак туура эле салып атат. Бияктан катуу келген машина уруп кетиши мүмкүн. А бул жакта пешеход бар негизи. Мыналар деле салып атышат. Кичине ушул нерсени бир 2 мүнөттө эмес, 1 мүнөттүк убактыбызды аябай ошол жака салсак, кырсыктан да алыс болобуз, ден соолугубузга дагы жакшы негизи. Ошого, урматтуу айдоочулар деймин, жалпы биздин көрүүчүлөр, жөө жүргөндөр, унаа менен жүргөндөр, акырын айдаңыздар. Мына, шаардын ичинде бир өзүнүн скоросу болот. Өтө катуу дагы жүрүп аткандарды мен өзүм дагы көрүп атамын. Кайсыл убак болбосун, күндүз болобу, кеч болобу, өзүнүн эрежеси менен жүрсөңүздөр, жакшы болот. Ошого туура түшүнүшөлү бири бирибизди, туугандар. Дагы бир жолу айта кетейин, мынакей, ушул нерсени сөзсүз түрдө ар бириңиздер эске алып коюңуздар, туура кабыл алып дегендейчи. Адашпасам, бир көп эле адам айтты окшойт: «Ушул нерсени бир ноокат элине бир жарыялабайсыңбы?» — дегенден мен сиздерге ушул нерсени айтып атам. Эми эл сөзү жерде калбасын деген ойдо ушундай. Мынакей, мына эже дагы азыр бияка салыптыр. О, адамдарды караңыздар, наракта даяр ход турса, ушул жака салат. Неге мындайбыз? Моргать кылып атышат. Кимдер экен? Жамгыр, жамгыр, жамгыр. Ала, мынакей, мына жерде знактарды өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жакында эле койду, мына торчолорду дагы койду. Эми быйылдан кийин буюрса, ошол асма көпүрө, айланма көпүрө болот деген сөздөр болуп атат. Так, эми чыгарылышты жыйынтыктайм. Үстүм дагы, буттар дагы кыйла өл болду окшойт. Мынакей, биякта жол дагы деле ушу боюнча, мына, шаардын ичиндеги жолдорчу. Так, болду, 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 таксисттер, болду, болду. Ооба, ошол. Кандайсыз, жакшысызбы, тынчсызбы? Западный Черемушка барбы? Жолдун ичинде мындай яма дагы деле көп, шаардын ичиндечи. Мына, эми бул жакта дагы суранат элек, ар бир көрүүчүлөр колдоп койсо, жогору жактагыларга жөнөтсүн, ошондо негизи жакшы болот. Мынакей, туугандар, мен ушул нерсени айта кетейин дедим. Ар бириңиздер туура түшүнөсүздөр деген ойдомун. Ноокатымдан айланайын, ноокатта иш көп дагы деле. Ноокатты сагынгандар үчүн мына жерден бир көрсөтө кетейин. Бияка өтөйүн. Мына жерге дагы знак пешеход керек.